Бул маселе боюнча, анан кийин саламаттык сактоо тармагы боюнча дагы эки маселе жүрөт. Ушул маселелерди көчөдө интервью берип, билим берүү боюнча коомчулукка сөз таркаткандан көрөктү, ушул тармакты тейлеген кабинет министринин орун басары Эдил Жолдубаевич Байсалов өзү келип, обручуну көтөрүп келип, циркке келип ойносун, өзү келип защита кылып мыйзамдычы. Көчөдө ошол билим берүү боюнча мыйзамдарды бүт баарына интервью берип атат, тескери интервью берип атат бергенде дагычы. Ошондуктан колдомок түгүл, тескери берип атат, бизди келесоо ойлоп атат. Ошон үчүн жана обручуну көтөрүп келсин дагы, Жогорку Кеңеш циркач, цирк болгон болсо, цирк болуп ойноп берсин, келип защита кылып мыйзамыны, анан көрөйлүк. Ошон келбесе, күн тартибинен алып коюуну сунуш кылам. Саламаттык сактоо боюнча дагы ар бир нерсенин аты менен аташ керек. Ушул тармакты тейлейби, келип защита кылсын Жогорку Кеңешке келип.